Ошто 28 жаштагы келин күйөөсүнүн өлүмүнө шектелип кармалды. Ош шаардык милициясынын маалыматына ылайык, келинди тартип сакчылары Алай районунда күйөөсүн жоктоп боз үйдө ыйлап отурган жеринен кармашкан. Маркум 46 жашта болгон. Окуя 19 ноябрда түнү саат 11:30 Ош шаарындагы көп кабаттуу үйлөрдүн биринде болгон. Келин алгачкы тергөө амалдарынын жүрүшүндө өз күйөөсүн башына арматура менен чапкандыгын мойнуна алды. Маркум аялы менен өз ара пикир келишпестиктен улам жакшы эмес мамиледе болгон. Ал түнү үйүнө келип бут кийимин чечип жаткан учурда аялы арматура менен башына 3 ирет чапкан. Мындан улам ал Ош шаардык ооруканасында эсине келбей каза болгон. Оор абалда жаткан күйөөсүнө тез жардам кызматын аялы жана коңшусу чакырган. Аялы өз кылмышын жашырып коңшусуна сырттан жараат алып келип жатып калды деп айткан. Каза болгон жаран Ош шаарында маршруттук такси айдап иштеген. 4 баланын атасы. Учурда ОШИБ сотко чейинки иликтөө иштерин баштады. Далил буюм катары узундугу 97 см, диаметри 12 миллиметр болгон арматура алынган. Шектүү убактылуу кармоочу жайга киргизилди деп билдирет басмасөз кызматынан. Орчундуу окуялардан кабардар болуу үчүн биздин каналга жазылыңыз.